İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı maalımatlar menen saytka sayakat görsötüüsü nazarıñızdarda. Bugün anı men Ajemal Oljobayqızı aytıp berem. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да төз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube, Facebook жана Instagram'дагы баракчаларыбызга катталып кошуңуздар. Боронов пандемияга байланыштуу кайра карантин жарыялоо эң акыркы чаралардын бири. Региондордо коронавирус кырдаалы салыштырмалуу турукту. Бишкек, Ош, Чүй облусу тынчсыздандырууда. Башында өзгөчө абал жана өзгөчө кырдаал кабыл алганыбыз туура болгон. Үйдө узакка отуруу мүмкүн эмес. Экономика өнүгүшү керек. Ал эми эл иштеши керек. Ошондуктан толук кечиликке салып баарын ачтык. Бирок эл өздүк гигиенанын тартиптерин сактоосу керек. Көчөдө эмне болуп жаткандыгын сиздер өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Элдин 70% санитардык норманы сактабай жатышат, дейт Кубатбек Боронов. Ал Легенде Бишкек шаардык мэри белгилүү чараларды кабыл алып, түшүндүрүү иштерин жүргүзөт. Норманы сактабагандарга айып салынат. Кубатбек Бороновтун пикири боюнча, эң эле коркунучтуусу бул айрымдардын коронавируска ишенбей жатканы, дейт Боронов. Коронавирус Ак Үйдө. Каныбек Иманалиев менен Акылбек Жапаров анализ тапшырышты. Коронавирус диагнозу коюлган Жогорку Кеңештин басма сөз кызматынын башчысы Ибрагим Нуракын уулу эки депутат менен байланышта болгон. Бул тууралуу Барс медиа сайтына Жогорку Кеңештин аппаратынан билдиришти. Булар депутаттар Каныбек Иманалиев жана Акылбек Жапаров. Алар басма сөз кызматы жана кызматкерлери сыяктуу кечээ COVID-19 тестинен өтүп, бүгүн үйдө болушат. Бүгүн Нуракын уулу ооруканага жаткырылды. Ишембе күнү түштөн кийин парламент имараты дезинфекциялана тургандыгы белгиленди, деп жазат Барс медиа. Дөө Чыңгыз атыккан Крым авторитет Жумагулов 5 жылга кесилди. Дөө атыккан Крым авторитет Чыңгыз Жумагулов 5 жылга эркинен ажыратылды. Тиешелүү чечимди бүгүн Бишкектин 1 май райондук соту чыгарды. Жумагулов бейбаштык беренеси менен айыптуу деп табылып, 5 жылга абакка кесилди. Прокурор болсо 15 жыл сураган эле. Дөө Чыңгыздын шериктери Марсбек Тентиев менен Ильяс Айдакеев 13 жылга эркинен ажыратылды. Ошондой эле алар 193 000 сом айып төлөшөт. Дөө Чыңгыз жана Камчы Көлбаевтин уюшкан кылмыштуу тобунун дагы 2 мүчөсү башка кылмыштуу топтун 2 адамын өлөрчө сабаган деп айыпталган. Бул окуя катталган учурда Чыңгыз Жумагулов жатак абакта жазасын аткарып жаткан эле, деп жазат ЖВ медиа. Дордой базарынан Кытай жаранын тонуп 300 000 долларын алып кетишти. Бишкектин Дордой базарынан алыс эмес жерде соода сатык менен алектенген Кытай жаранын тонуп кетишти. Бул тууралуу Абал Кейжи билдирди. Кол салган бейтааныш адамдар Кытай жаранынын 300 000 доллар акчасын тонуп изин жашырган. Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматына караганда, кытайлык ишкер автоунада кетип жатканда астынан чыгып кагылышкан башка унадан бети чүмбөттөлгөн бейтааныш адамдар чыгып, Кытай жараны отурган унанын эшигин ачып, ишкердин 300 000 доллар акчасын тонуп качып кетишкен. Учурда бул факт боюнча кылмыш иши козголуп, кылмышка шектүүлөр изделүүдө, деп жазат Аргумент Кейжи. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларыбызды издеп кошулуңуздар. COVID-19 Алматыдагы инфекциялык ооруканалардын 95% бош эмес. Алматы шаарындагы инфекциялык ооруканалардын 95% бош эмес. Бул тууралуу 18 июнда калаанын башкы санитардык дарыгери Жандарбек Бекшин билдирди. Анын айтымында буга акыркы 2 жуманын ичинде шаарда коронавирус жуктургандардын кескин көбөйүп кеткендиги себеп болду. Буга чейин Алматынын тургундары COVID-19 аныкталганына карабастан, аларды ооруканага жаткырбай жатышканына нааразы болушкан. 17 июнда акимчиликтен коомдук саламаттык башкармалыгынын башчысы Камалжан Надыров Алматыда абал чынын да оор экенин айтып, бейтаптар ооруканага абалына жараша тандалып жаткырылып жатканын билдирген. Казакстанда коронавирус жуктургандардын саны боюнча Алматы шаары биринчи орунда. Расмий маалыматка ылайык, калаада 4655 киши вирус жуктуруп алганы аныкталса, 938-инде оорунун белгилери жок. Алар 3 июндан тартып илдетке кабылгандардын жалпы статистикасына кошулбайт. Казакстанда оорунун белгилери жок бейтаптарды кошкондо коронавирус жуктуруп алгандардын жалпы саны 22708 жетти. Анын ичинен 105 киши каза болду. Булак ЖБ медиа.
Photoshop dünyanı saktaydı. Maska tağınbağan kızmatkeler maskalarda jasap koyuşkan. Özbekistan'ın sosyalık tarmaqtarında Taşkent'in İçkişter Başkı Başkarmalı'nın resmi saytında jarayalanğan sürat talkuğa tüştü. Sürette Photoshop programması arkılı kızmatkelerge betkap kigizilgen. Sosyalık tüyündördün koldun uyçuları betkaptardın tartılganına sın aytışkan. Giyinçerek mekeme sürette resmi saytın başkı bırakçasından öçürgün. Bir ok mınday kadam koldun uyçular tarafına jazılgan sın pikirlerge çekit koygun jok. Teskersinçe negatif dü pikir kaltırgandar göygün dep jazat SME keji. Abayla, koronavirus ajatkanadan jugat. Кытайлык окумуштуулар коронавирус ажатканы аркылуу жугарын аныктап чыгышты. Илимий аныктама physicscheck.org сайтына жарыяланган. Окумуштуулар илимий ишинин үстүндө эмгектенип жатып, ажатканадан аккан суунун үстүнөн тирүү SARS-CoV-2 кошулган вирустун майда бөлүкчөлөрү абага көтөрүлгөнүн байкашкан. Мындан улам вирустун 60%ы унитаздын сыртына чыгып калаарын аныкташкан. Демек, батирде ажатканы бир нече адам колдонсо же коомдук тараткандарга барса, мындай механизм менен коронавирусту жугуп залу кооптулугу жогору болор айтылат. Бир канализацияга туташкан 2 же андан көп унитаздар инфекциянын жайылышына чоң коркунуч жаратарын байкашкан. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Боронов премьер-министрлик кызматты тарта албайбы? Материал Facebook баракчасына жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Президент Сооронбай Жээнбеков Кубатбек Бороновту премьер-министрлике бекитти. Жүз арчыдай алмашып отуруп, Кыргызстанда 31-чи премьер-министр дайындалды. Ал эми мурдагы өкмөт башчы Мухамметкалы Абылгазиев экономиканы өнүктүрүп койгонсоп, кечээ өкмөттүн курамы кыз узаткандай эле узатышты. Мухамметкалы Абылгазиев мыкты иштесе кошоматчы өкмөт мүчөлөрүнүн узатуусунда эмес, Чилинин президенти Мишель Бачелет сыяктуу жалпы эл кош колдоп төбөсүнө көтөрүп узатмак. Мухамметкалы Абылгазиев баш болуп, Кубатбек Боронов төш болуп, элди санитардык эрежелерди сактабай жатат деп айыптап келишет. Эми өздөрү бет капсыз, аралыкты сактабай 100 жакын адам сүрөткө түшкөндөрү коомчулуктун сынына калды. Буга чейин Өмүрбек Бабанов да 200 чиновникти ресторанга чакыра калам деп көпчүлүктүн кыжырдануусун келтирген. Анын иш чарасы талкууланып бүтөлөктө вице-спикер Аида Касымалиева да тойдо жүргөнү чоң талкууга жем таштады. Жайма базарга чыгып оокатын кылгысы келген карапайым элге айып салынып, ишин токтотуп жаткан ушул өкмөт курамы өздөрү мыйзамга баш ийбейби деген пикирлер коомчулукта курчуп турган учуру. Өттө отурган кишилерди карап, азыр ошолордун айтканын аткарып атпайбызбы биз карапайым эле? Анан ошол жерге сүрөткө түшүп атканда баардыгы тең маска кийип түшсө болмок, анан азыр расстоянияны 1,5 метрден деп талап кылып атпайбызбы? Ошону деле сакташса болмок, анан түшкөнгө жараша чыгарбай отурса болмок эми? Өкмөттүн адамдарын көрүп атасыңар, маска кийгиле деп коюп, өзүлөрү той топурда без маска жүрөт, 53'ten ашпасын деп коюп, 200'ден чакырып той берип куран окутуп атышат. А биз карапайым элдер көчөдө маскасы жок кирсек эле штраф болуп калат. Түкүрүп салың деп буга да штраф алып салат. Негизи карапайым элди Абылгазиевдин командасы эми каныбызга асылып кетсек дагы туура эмес болор, адил иштеп аткандыр, но бирок биздин карапайым элдин оюнча эч кандай мындай иш деле болгон жери жок деп ойлойм да. Биринчиде азыр мыйзам иштебей калган. Азыр эмне иштеп калган? Азыр акча иштеп калган. Байлык иштеп калган. Азыр карапайым элди эч ким карабай деле калган. Эми алар той береби, эмне кылат, алардын өзлөрүнүн эмеси. Элди ойлобойт мисалы. Мисалы эл азыр той бермек турсун, бүгүнкү күнүмдүк нан акчабыз жок. Мисалы өздөрү мына Бабанов чыкты. Өкмөт башчыдеги ким Абылгазиев ошентип атса, билбейм со стороны. Неправильно ошол. Биздин чоңдор штраф эмес, билбейм, жооп деле бербейт болуш керек, биз ишенбей деле калдык. Кайра келген гум помощторду өздөрү чөнтөгүнө салып алып атса, көп элдер ушундай нааразычылык болуп атат. Бийлик өкүлдөрү элге үлгү болгондун ордуна Теңирден тетири иш аракеттерди кылып, өзүн билемдик менен жоосунсуз жоруктарды карапайым калк менен эсептешпей жатканынан кабар берет дешет серепчилер. Биринчи жагдай. Эми бул ирет 200 эмес 400 адам чогулду.
Demek hükümet üyündögülörgө жалп эрежелер таркалбайт. Экинчи жагдай, андай уяттуу шек менен балким далилденер электер. Бирок шектелип жаткан адам андай той топур кылып, сиз айтмакчы кыз узаткандай кылып, аны кетирүү, аны узатуунун өзү адепсиздик. Буйрук берилип, изоляция, анан кийин кандайдыр бир эрежелер буйрук катары айтылып, керек болсо жазаланасыңар деп коркутулуп дагы, анан бирок өздөрү тескери үлгү көрсөтүп койгонунда болду да. Түшүнүксүз. Анткени бийлик сөзсүз түрдө ылдыйкыларга, жөнөкөй адамдарга бул үлгү. Жаңы келген өкмөт башчыга деле ишеним арткандардын саны аз. Себеби Мухамметкалый Абылгазиев менен бир кайыкта болуп экономиканы ирилете албай койгон дешет серепчилер. Көрдүк да бул кишилердин бир эле Боронов эмес, кийинки Квитцен абалын көрдүк. Карз алганда башка Жарова Насрандиев жана баягы бир чет өлкөлүк тилден котормочу болуп келген айым. Мына ушулардан кайдагы аткаруу бийлиги, кайдагы экономикалык өсүш жана пандемиядан кийинки стагнацияда турган, оор абалда турган экономика 35%га чейин жоготулар болот. 200 000 жараныз жумушсуз болуп кайтып келди. Кубатбек Боронов 2010-жылдан бери өкмөт мүчөсүнөн оодарылбай келе жаткан ак жолтой чиновниктердин бири болуп саналат. Боронов экономиканын өсүшүн эшек мингендердин азайганы менен салыштыра калам деп коомчулуктун тепкисинде калган жайы бар. Социалдык тармактарда эптеп Запорожец минип бара жаттык эле, эми эшек минебизби деген ачык сындар айтылууда. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Эл менен иштери жок, өздөрүн өздөрү билип калышты го, кыз узатып, келин алып жаткансып. Келгенин куттуктап жатышат го, мен тойдум, эми сен той дегендей болду го буягы. Эл эмне кыларын билишет да, ошого өздөрүн өздөрү билет. Оорун алмаштырып, беттерин кесип, туздан сеп салыш керек, беткап кийбеген калың беттерин. Дагы элди күнөөлөшөт, айып пул салышат беткап жок деп. Өкмөттүн аппаратында ушунча көп киши иштет экен да, кыйраткан эч бир өндүрүшүбүз жок. Элдин баары эле өкмөттө иштети окшойт. Бети жоктор дагы карапайым элди үйрөтүп коюшат, өзүлөрү жыргап эле жүрүшөт. Бир метрден алыс тургула деп коюп, өзүлөрү куран окутушат, сүрөткө түшүшөт. Элди жөн эле кыйнап атышат, Кудайдан жетсин. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарлар мына ушулар болду. Эсиңиздерге сала кетейин, 7-чи каналдын YouTube-тагы, Facebook-тагы жана Instagram-дагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман туруңуздар.